Тайптын 7-нчи версиясын сомко кылганда көрсөтүп кетейин. Биринчи кезекте бул Mass Type'ın ондой файлын көчүрүп алган соң бул жака папкага извести кылып алалы. Андан соң бизде мында болгон exe файлы чыгат. Ушул exe файлды запуск кылабыз. Так, установка кетиребиз. Демек сыйга установка боло берет. Сыйда программа файлынын ичинде установка болот. Мында бизде билдирүү чыгат. Билдирүү чыккан соң exit этап басабыз. Басып, андан кийин биз орусча версиясын орнотушубуз керек. Урчификаторун. Урчификатор орнотуштан мурда биз modelin patch деген папкага кирип туруп, patch exe дегенди запуска тимейн администратора деп туруп ишке ашырабыз. Эми бул жерде мындай тили бир аз башкача болуп көрүнөт, бирок мына обычный эле по умолчанию кетиребиз. Мына баскычты басабыз, андан соң мынаны басабыз. Бүттү, готово. Басабыз. Сыртка чыгабыз. Эгер дагы эле бизде урчификатор коюлбай калган болсо, анда муну бул эки файлды көчүрүп алып туруп, локальный диск сыйга өтүп туруп, программа файлс дегенге киребиз. Мына 86.18 деген нерсеге кирип, могу жерден биз mats type деген папканы табабыз. Ушунун ичинен могу тил боюнча папкага кирип, мына ушул жерге ставить кылып коебуз. Мына биздики уже патчты орнотконубузда уже орноптур. Копируй замена деп койсоңуздар боло берет. Мына эки файл түштү. Түшкөн соң бул жакты жаап туруп, биз установка кылган рабочий слого да ачат мына mass type, же болбосо мына Word-ту ачып туруп, мына жерден Word-ту жүктөгөнүбүздө мына өйдөсүнө бизде менюлар жолчосуна кошулуп калат мына mass type деп. Мына ушул жерден мына жазып колдонсок болот экен. Мына мына жерден каалагандай кылып мына x плюс y. Биздин x плюс y деген формулага түштү. Кааласак дагы кирип өзгөртүп алсак болот. Ушундай. Бул жерде бир эле формула эмес, 2-3 формуланы жазып туруп иштесек дагы болот бул жерде. Муну ачып алсак болот. Плюс z мисалы. Бул өзүнчө окнодо ачылып турат. Бул өзүнчө окнодо ачылып турат. Бул өзүнчө турат. Мында өзүнчө ачылып турат. Эки окнодо ачып алып туруп биз иштей берсек болот экен. Мына негизинен ушундай эле көңүл бурганыңыздар үчүн рахмат.